Сибирде кен каскан кишилер, намыскөй чыдамкай болуңар. Тек кетпейт азаптуу ишиңер, бийиктен умтулган оюңар. Азаптан шериги жыргалдуу, ак тилек силерди жандантып, түпкүрдө чыйралтып шандантып, көксөгөн кескелет кырдалдуу. Силердин тар күнүрт набака, эркиндик добушум жеткендей, жетет бек эшикти тешкендей, сый достук силердин тарапка. Кишендер үзүлүп чарт этип, зиндандар болушат уранды. Эшикте эркиндик жарт этип, курбаңар карматат уранды.